Салам, достор! Сиздер менен Асель Жээналиева. Бул чыгарылышта Сибирон Wellness органический кальций тууралуу кыскача маалымат берем. Кальций биздин жашоо тиричилигибизде өтө көп сарптала турган жана биздин организмибиз, жашообуз жүрүш үчүн тырмагыбыз, чачыбыз, жүрөгүбүз, нерв системабыз, эндокринный системаларыбыздын баары иштешине өзүнүн салымы зор минералдардын бири бул кальций. Кальций, биз ойлойбуз, эң биринчи сөөккө керек, тырмакка, тиштерибизге керек деп. Но кальций керек эң биринчи мээбизге керек, кан тамырларыбызга керек, мышцаларыбызга керек, сосуддарыбызга керек. Эгер ушул минералда кальций тамак менен барып аткан норма, ушул биздин норма албасак, анда кальций сөөктөн алат дагы, ушул оорулар, ушул дефициттерди восполнять эте баштайт. Караңыздар, кальций көп учурда биз топтойт экенбиз ушул өсүп аткан учурда да, то есть подростковый периоддо, андан кичинекей периоддо биз сиздер менен кальцийни содержащий нерселерди көп ичишибиз керек да. Ошон үчүн кичинекей балдарга биз молочный продукцияларды көп беребиз да. Но азыркы биздин тенденция айтып атат да, то что молочный продукциядан көп адамдарда аллергия болушу мүмкүн, либо биз молочный продукцияларды жеп аткан учурда газированный напиткаларды ичишибиз мүмкүн да. И бул бири бирин тормозить эткендиктен, организм полноценный норма кальцийни албай баштайт экен. Көрдүңүздөрбү? Средний норма биз, мисалы, өсүп аткан балага, боюнда бар айымдарга жана бала эмизип аткан учурда жана 45 жаштан өйдө карай кальцийдин нормасы кичине жогорураак болот экен да. А средний кальций күнүгө тамак менен биз сиздер менен 1000 миллиграмм кальций поступать этиш керек. Бул бир 150 грамм творог болот, бир 200 грамм кефир болушу, кефир плюс сыр азыктарынан биз жешибиз керек да. И ошол полноценно сүт азыктары биздин организмге сиңип кеткенге жакшы биздин кишечнигибиз иштеши керек экен. Көрдүңүздөрбү? Но күнүгө эле биз сиздер менен 100 грамм творог жейбизби, 200 грамм кефир ичебизби? Караңыздар да, эгер күнүнө болбосо эле, бир эки үч күндө бир балким жешибиз мүмкүн да. Но бул норма биздин организмдеги дефицитти восполнять этпейт экен дагы, норма поступать этпегендиктен. Көрдүңүздөрбү? Сибирон Wellnessтин продукциялары бул витаминно минеральный комплекстардын баары тең бул лекарство эмес. Бул бир гана сиздер күнүмдүк жашоодо тамак менен жетпей аткан витаминдерди, минералдарды кошумча гана катары берип, восполнять эте турган биологически активный добавкалар болуп саналат. Мисалы, Сибирон Wellnessтин органический кальций сиздердин суточный норманын 53%ин восполнять этет. Кальций карбонат түрүндө жана кальций гидроксиапатит түрүндө. Кальций организмге полноценно бүт орган системалардын баарына сиңиши үчүн курамында D3 болуш керек, цинк минералы болуш керек, марганец, группа витамина В жана курамында витамин С болуш керек. Бир гана кальций витаминдерге, минералдарга байытылганда гана сиздин организмиңизге сиңимдүү болот экен. Ал эми эгер сиздер жүрөктө, жүрөк кан тамыр, нерв системасына кошо пайда алып келип, ушул жактагы дефицитти толук восполнять этем десеңиздер, анда кальцийни магний менен ичүүнү сунуштайбыз да. Кальций, караңыздар да, биз өсүп атканда, бала эмизип атканда жана биз боюбузда бар болгон учурда биз сиздер менен кальцийни терять этебиз да. Анткени норма поступать этпеген, тиштерибиз түшө баштайт, денебиз кургай баштайт, сөөктөрүбүз ооруй баштайт да. Сөөктөр отодвигаться эткенде муундарга күч келе баштайт да. Көрдүңүздөрбү? То есть кальцийдин ролу адам баласына өтө зор да. И экинчи момент: аял затынын именно климакс периодунан кийин риск остеопороза, она утраивается десем болот да. Анткени биздин женский гормональный фонубуздагы гормональный балансыбыз түздөн түз кальций организмде туруп турушуна өзүнүн салымы зор болот экен да. Анткени климакс болгондон кийин биздин гормондор снижаться этип кетсе, өзүнөн өзү кальций жуула баштайт да. Бул учурда да индивидуальный подход, сиздердин женский здоровьяңызга жардам бере турган Хронолонг деген сыяктуу продукциялар менен ичсеңиздер, сиздер полноценно сонун результаттарды аласыңар. Сибирон Wellnessтин органический кальций мен 10 жылдан ашуун өзүм үй бүлө менен колдоном, ичем. Боюмда барда ичтим, бала эмизгенде, азыркы учурда балдарым ичип атат. Эң негизгиси, кальцийни өзүм боюмда барда ичкендиктен, балдарым ичкендиктен, тиштери карарып карарып, курт жеп түшпөстөн, жөн эле даже тиштери меняться эткен процесс дагы менее болезненный болот да. Бул продукт уже проверенный, 65 өлкөдө өзүнүн эко магазиндери бар, интернет магазиндери бар. Андыктан колдонуңуздар. Кененирээк консультацияны биздин команда Асель Жээналиеванын консультанттарынан алсаңыздар болот.